7-чи каналда Кабар Маалымат программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Саламатсыздар ба? Бүгүн 207 адамдан илдет аныкталды. Мамлекеттик маанидеги жасалма документтерди даярдап жүргөн топ кармалды. Ушул жана башка маалыматтардан кыскача түрмөк. Москвадагы жеңиш парадына президент катыша алган жок, анткени коштоп барган 2 адамдан коронавирус аныкталды. На Красной площади подразделения вооруженных сил Кыргызской республики. Кыргызстанда жогучту илдеттин экинчи толкуну башталганын адистер айтып чыгышты. Баткендеги көмүр шахтасында газга уланып 4 адам каза болду. Газга уланып каза болду. Алар Сүлүктү шаарынын тургундары болуп эсептелет. 4 жаран, 1 үй бүлөнүн мүчөсү. 11 000 адамды жумуш менен камсыздоо мүмкүнчүлүгү бар. Оштогу Кыргыз текстиль ишканасы күздө ишин баштайт. Ошол Кудай буйруса, мына ушул кең сайын массиви келечекте бир жаңы ош кылабыз деген ойдобуз. Баткенде көмүр шахтасында 4 адам каза болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, кырсык 23 июнда Сүлүктү шаарында болгон. Кеңчилер Береке шахтасында газ чыгып, кырсыктын кесепетинен 3 эркек жана 1 аял киши газга уланып калышкан. Жаш курагы боюнча эң кичүүсү 19, эң улуусу 73 жашта болчу. Кырсык болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 6 куткаруучусу тартылган. Алар каза болгондордун сөөгүн шахтадан чыгарып, Сүлүктү шаардык ооруканасынын өлүк сактоочу жайына жеткирип беришкен. Мамлекеттик экотех инспекциянын маалыматына караганда 2018 жылы Кыргызстанда тоген тармагындагы ишканаларда 20 кырсык катталып 7 жумушчу каза тапкан. 13'ü оор жараат алган. 2019 жылдын октябрына чейин 6 кырсык катталып 3 жумушчу каза тапкан жана 3'ü оор жараат алган. Ошол эле жылдын 10 декабрында Сүлүктү шаарында шахтада газга уланып 4 киши каза болгон. Сүлүктү шаарында быйыл да шахтада өрт чыккан учурлар катталган. Кечээ күнү ошо Лейлек район аймагына жайгашкан шахтада кырсык болуп 4 адам газга ууланып каза болду. Алар Сүлүктү шаарынын тургундары болуп эсептелет. 4 жаран, 1 үй бүлөнүн мүчөсү. Ошол көмүр шахтасынын ишмердүүлүгүн, жоопкерчилигин кароо боюнча тапшырмаларды берди. Эмне үчүн азыркы учурда ошол шахтанын оозу ачык турган, мындай тосулган эмес, коопсуздук чаралары сакталган эмес? Бул боюнча азыркы учурда териштирүү иштери жүрүп атат. Жакын күндөрү ошол каза болгон маркумдардын үй бүлөсүнө ыйгарым укуктуу өкүл дагы өзүнүн резервдик фондунан жардамдарды көрсөтүү боюнча иш аракеттер жүрүп атат. Чүйдө 6 гектар арпа талаасы күйүп кетти. Чүй облусунда өрт кырсыгынан эгин талаасы жабыркады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Аламүдүн районунун Константиновка айылында 23 июнда кечке жуук башталган өрт арпа талаасын каптаган. Натыйжада 6 гектар чабыла элек арпа күйгөн. Өрттүн себебин адистер тактап жатышат. Соңку бир сутка ичинде республиканын аймагында 13 өрт кырсыгы катталды. Адам өмүрүнө залака тийген учур болгон жок. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Москвадагы парадка ардактуу конок катары катыша алган жок. Мамлекет башчынын басма сөз кызматы кабарлагандай, Москвага учуп барганда кыргыз делегациясы коронавируска анализ тапшырып, экөөнүкү таза эмес болуп чыкты. Президенттин расмий сайтында жарыяланган маалыматка караганда, алгоритмге ылайык президент жеңиштин 75 жылдыгына арналган иш чараларга катышуудан карманды. Президенттик аппараттык тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Данияр Сыдыковтан жана күзөт кызматынын бир кызматкеринен илдет аныкталды. Бүгүн Москванын Кызыл Аянтында улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналган парад өткөрүлдү. Ага бир катар өлкө лидерлери чакырылган, айрымдары баруудан баш тартышкан. Жээнбеков баштаган кыргыз делегациясы Москвага 23 июнда учуп барган. Парадка Кыргызстандын улуттук гвардиясынын жоокерлери катышты. На Красной площади подразделения вооруженных сил Кыргызской республики под боевым знаменем 8-й гвардейской Режевской краснознаменной орденов Ленина и Суворова водострелковой дивизии имени генерал-майора Панфилова. Парадным расчетом командует полковник Бек Казы Туменбаев.
Президент Сооронбай Жээнбеков жана делегация мүчөлөрү Москва шаарынан кайтары менен алгоритмге ылайык бардык талаптарды аткарышат. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат катчысы Толгонай Стамалиева билдирди. Делегация кайтканда коронавирусту алдын алуу боюнча белгиленген бардык шарттар аткарылат. Анализ коронавирус бар экенин көрсөткөндөр 14 күнгө обочолонуп, ал эми президент баш болгон башка мүчөлөр анализ чыкканга чейин 3 күн үй карантининде болушат деп айтылат билдирүүдө. Ошондой эле маалымат катчы буга чейин делегация мүчөлөрү бир нече ирет анализ тапшырышып, бардыгы таза чыгып келгенин кошумчалады. Ал эми Кыргызстанда коронавирус илдети тездик менен жайылууда. Бүгүн 207 адамдан илдет аныкталып, бир адам каза болду. Илдет менен ооругандардын саны күн сана өскөндүгүнө байланыштуу адистер максатсыз үйдөн чыкпоон эскертүүдө. Катаал кырдаалга кептеген жугуштуу илдеттин жагдайы бизде кандай болууда? Кененирээк кийинки сюжетте. Бүгүн да коронавирус илдетин жуктурган 48 жаштагы бейтап каза болду. Ал ошол бустар аралык ооруканасында дарыланып жаткан. Ал эми соңку бир сутка ичинде коронавируска 4196 адамдын анализ алынып, алардын арасынан илдет жуккан 207 адам катталды. Бишкек шаарында 92, Чүй областында 35, Ош шаарында 43, Ош областында 28, Нарын областында 5, Жалабат областында 1, Ысык Көл областында 2, Талас областында 1 учур. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 3726 жетти. Алардын ичинен 2082 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 42 адам каза болду. Оору менен көрөшүп жаткан медиктер арасында да илдет жуктургандар азая элек. Сутка ичинде дагы 25 медкызматкер оору жуктуруп алган. Негизинен Бишкек шаарынан 8, Чүй областынан 5, Ош шаарынан 5, Ош областынан 4, Нарын областынан 2, Талас областынан 1 кызматкер. Жалпысынан медициналык кызматкерлер арасында 629 учур катталды. Саламаттык сактоо министрлиги коронавирустун алгачкы белгилерин байкоо, андан кийинки аракеттер тууралуу жарандар жана медициналык мекемелер үчүн жаңы 2 алгоритм иштеп чыкты. Бул жерде биз жаздык кантип кайсы симптомдорду өзүн алып барыш керек, бул жерде толук жазылган, андан кийин симптоматикалык дарылоо жазылды. Анан кийин биз эгерде ушул симптомдор кайталана турган болсо бизде кандай кылыш керек, анан ылдыйында биз айтып атабыз эмне мындай сунуштар, эмне сунуштар берилет. Бул жазылды, бул эки тилде, расмий тилде жана мамлекеттик тилде таратылат. Учурда ооруканаларда 623 киши дарыланууда. Алардын ичинен 42 бейтаптын абалы оор, 12 киши жандандыруу бөлүмүндө жатат. Акыркы жумада бул илдет менен ооругандардын саны тездик менен өскөндүгүнө байланыштуу адистер максатсыз үйдөн чыкпоону эскертүүдө. Максатсыз значит көчөгө чыкпагыла биринчиден. Экинчиден бет кап менен жүрүңүздөр. Анан кийин үчүнчүдөн ушул тез-тез колуңуздарды жууп туруңуздар. Тез-тез колуңуздарды жууп, анан кийин эл көп болгон жерге барбаңыздар деп. Абал курч бойдон калууда. Коронавирус жуктургандар менен 15065 жаран байланышта болгон. Ал эми вирус жуктуруп алган 979 адамдын оору белгиси жок өтүп жаткандыктан үйлөрүндө дарыланууда. Айжамал Олжубай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Коронавирус илдетинин экинчи толкуну күчөдү. Бул ирет сандар өсүп, күн сайын каза болгон учурлар катталууда. Жарандардын кайдыгер мамилеси дагы бар. Саламаттык сактоо тармагындагы аракеттер солгун жүргөнү да байкалат. Анткени ооруган жарандар кайрылган учурларда жооп ала албай убара тартып жатканы айтылууда. Бүгүнкү жаңы учур боюнча өлкөдөгү эки ири шаарда жуктургандар кескин көбөйдү. Кененирээк кийинки материалда. Бир сутка ичинде Бишкек шаарында 92, ал эми Чүй облусунда 35 адам коронавирусту жуктуруп алды. Жалпысынан Бишкек шаарында 1434, ал эми Чүй облусунда 642 адам илдетке кабылган. Дарыгерлер илдетти жуктуруп алгандар коронавирус экенин билбей, коомдук жайларды аралап башкаларга дагы жайылтып жатышканын айтышууда. Ал эми Бишкек шаарында ири соода жайларын дезинфекциялоо иштери улантылып жатат. Эртең Бабакан жана Эдиз базарларын дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт. Ошондой эле тышкы иштер министрлиги кабарлагандай Корея жана Вьетнамдан Кыргыз Республикасынын 42 жараны кайтып келди. Учурда баардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга жайгаштырылды. Оору Ош облусунда дагы кулачын жайып аратат. Бүгүн бул илдет дагы бир адамдын өмүрүн алды.
Ал ошо облусу ооруканасында дарланып жаткан бейтап болчу алеми жаңы учур боюнча 28 учур катталып, анын ичинен Каракулжа райондук милициясынын начальниги да илдетти жоктуруп алганы белгилүү болду. Аталган райондо буга чейин 21 учур катталып, бир адам каза болгон болчу. Ал эми 28 ичинде Кара Суу райондук милициясында иштеп жаткан кызматкерден дагы илдет аныкталып калганы белгилүү болду. Алим Ош шаарында бүгүн рекордтук көрсөткүчкө жетип 43 учур катталды. Анын ичинде милиция кызматкерлери жана банкта иштеген кызматкерлерден илдет аныкталып калды. Абал курч экендигин эске алуу менен шаардын 5 жеринде кире беришиндеги блокпосттор күчөтүлдү. Анда жарандардын кирип чыгуусуна чектөө жок, бирок алар тыкыр текшерилип жатат. Тамактануучу жайларга болсо рейд жүрүп жатат, бирок тояштардын саны азайбай келет. Бул учурда жергиликтүү бийлик массалык түрдө чогулууга тыюу салган жана жарандарды эс алуучу жайларга көп чогулуп эс алууга болбойт деген эскертүүсүн берген. Бирок биздин байкашыбыз боюнча жарандар кечкисин балдары менен сейилдеп жатышат. Буга карата жергиликтүү бийлик жарандар кайдыгер карап жаткандыгын билдирүүдө. Шаарда чынын айтканда башка оорууну каяктан жугузуп алганын билбеген дагы фактылар бар. Ошол себептүү шаарда бир аз маселе болуп атат. Кайдыгерлик өтө орун алып атат. Мындайча айтканда ооруга ишенбегендер, ооруга ишенсе дагы бет каттатпагандар, антисептик колдонбогондор, ошонун дүкөндөрдө иштеген, базарларда иштеген, базарларга баргандар, көчөдө жүргөндөр, коомдук транспортторго чыккандар да ушундай көп фактылар катталгандыктан бир топ чектөөлөр азыр кабыланылып атат. Учурда эл арасында курч респиратордук вирустук инфекция менен сасык тумоо тарап жатканын айтышууда. Мындай кабар социалдык тармактарда желдей тарады. Бирок адистер бул сасык тумоо эмес, коронавирустун өзү экенин айтып, күз айларына жакын катталат деген вирустун экинчи толкуну азыр башталганын айтышууда. Байкалып, күнүгө адамдар көбөйүп атканы байкалып. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси Ибрагим Нуракун уулунан COVID-19 аныкталгандан кийин ооруканага жаткырылган. Учурда коомчулукта вирустун күч алуусун этибарга албагандар дагы деле көп болууда. Дарыгерлер азыркы абалды коронавирус инфекциясы күч алып жаткандыгынан кабар берерин, сасык тумоо жай мезгилинде анчейин катталбасын жана өпкөсүнөн жабыркагандар мынчалык көп болбосун айтышууда. Азыр карасаңар, азыр тиги скорыйлар үлгүрбөй атышат вызовко барганга, жана пневмония болгондордун саны абдан көбөйүп кетти. Больницаларга ушунча көп оорулар түшүп атат. Анан мына мен дарыгермин да, мен көрүп атпаймынбы? Тиги ат башыдан оштон чалып атышат, чынтип пневмония болуп ооруп калды депчи, ушундай жардам бергиле депчи. Бунун бардыгы коронавирус болбогондон анан эмнеден болмок эле? Соронбаев коронавирус карыгандар менен өнөкөт оорусу барлар үчүн коркунучтуу экенин белгилеп, жарандарды гигиена эрежелери менен социалдык аралыкты сакташын эскертти. Мына азыр жайындагы болуп аткан жанагы температура көтөрүлүп калды, жөтөлүп калды, алым кетип атат, чарчап атам, анан муундарым ооруп атат, чүчкүрүп атам, жөтөлүп атам, дем ала албай атам дегендердин бардыгы коронавирустун белгилери, инфекциясынын белгилери. Айтылып аткан кеңештерди мына элдин арасында мындай да тартиптүү болушубуз керек да, азыр угушубуз керек, мына укканды үйрөнүшүбүз керек. Эксперттердин айтымында илдет жайылып туу чокусуна жетип жаткан учур. Эгер вирустун жайылышы ушундай улана берсе, июль айынын аягында 30-40 миң адам илдетти жуктуруп алуу коркунучу бар. Бул 20-30 миңдей адам дарыгерлердин көзөмөлүндө болушу керек дегендик. Азыртадан чукул чаралар көрүлбөсө ооруканалардагы орундуктардын тартыштыгы, дары-дармектин жетишсиздиги негизги маселеге айланарын айтышууда. 700 койка бар экен. Аны элестеткиле, бир айдын ичинде жок дегенде 10-15-20 миң ооруп аткан адам болсо, а бизде болгону 700 койка. Өткөн жумадан баштап эле ооруканаларда место жок болчу. Эмне себептен жалган калпайт деп айтып аткандар, мына кечээ вице премьер айтып атты эле орун толтура деп. А элдер чалып аткан элдер такыр орун таппай жатышат. Скорый тез жардам келбей жатат, мобильный бригада трубканы албай жатат. Коомчулукта илдеттин күчөп жатышына ишенбегендер дагы деле бар. Султангазиевдин айтымында Саламаттык сактоо министрлиги маалымат таркатуу жагынан аксап жатат. Каптаяктагы жанагы фейктер утуп кетти информационный полянычы. Азыр элдер деген ошол фейктерге ишенип атат. Паника көтөрбөйлү деп, анан президент биздин башыбызды кесип кетпесин деп жалган мындай элди тынчыткан сөздү айтып атат да.
Бул туура эмес да. Мына эмки чумадан баштап биз өлүмдүн өсүшүн көрөбүз да. Ал эми дарыгерлер сасык тумоо, корви менен коронавирустун симптомдору окшош экенин айтышат. Маселен, бейтаптын дене табы көтөрүлөт, жөтөлөт, чүчкүрөт, алы кетет, тердейт. Эгерде жарандардан мындай учур катталса, телефон аркылуу дарыгерлерден кеңеш алып, үйдө болгону жакшы дешет. Температурасы көтөрүлгөн адам бул коронавирус инфекциясы бар деген адам. Анан эч качан эч кандай башка эч нерсе болушу мүмкүн эмес. Изоляция, үйдө дарылоо. Анан телефон аркылуу дарылоо. Ошондо дарыгерлер да аз ооруйт. Соңку учурда Бишкек жана Чүй облостарында оорунун саны тез өсүүдө. Дарыгерлер максатсыз көчөгө чыкпоону, эл көп жерге барбоону жана сөзсүз беткап кийип санитардык эрежени так сактоону талап кылышууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жалал-Абад шаарында демалыш күндөрү коомдук транспорттор каттабайт. Бул чечим акыркы кырдаалга байланыштуу кабыл алынды. Өлкөдө коронавирусту жуктуруп алгандардын саны көбөйүп жаткандыктан санитардык эрежелерди так сактоо талап кылынат. Бул багытта шаар бийлиги тарабынан тынымсыз түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Жүргүнчүлөр социалдык аралыкты сактап, милдеттүү түрдө беткап тагып, антисептикалык каражаттарды колдонуусу зарыл. Ошондой эле коомдук транспорттарды дезинфекциялоо иштери уланууда. Учурдагы кырдаалга байланыштуу шаарыбыздагы коомдук транспорттор демалыш күндөрү токтотулду. Ал эми ага чейин деле негизи алар күн сайын ушул дезинфекциядан өтүп турат. Жана ошондой эле айдоочулар өздөрү антисептикалык каражаттарды колдонуп чыккан жүргүнчүлөргө дагы ушул антисептикалык каражаттарды колдонуу менен маска тагуу менен иш алып барып жатышат. Энергохолдинг ишканасынын мурдагы жетекчиси Айбек Калиевке алдамчылык боюнча козголгон экинчи кылмыш иши кыскартылды. Чүй облусунун Аламүдүн райондук соту ушундай чечим чыгарганын Калиевтин адвокаты Бактыбек Жумашев 24 июнда азаттыкка бышыктады. Айбек Калиевке Кытайлык ТБА компаниясынан алынган автоунааны ишенимге кирип, алдоо жолу аркылуу үчүнчү тарапка саткан деген айып былтыр сентябрь айында тагылган. Буга автоунаанын жаңы ээсинин арызы негиз болгон. Айбек Калиев муну ойлоп табылган иш деп, автоуна ээсин сотто биринчи жолу көргөнүн айткан. Улуттук энергохолдинг ишканасынын мурдагы жетекчиси Айбек Калиев Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоодогу коррупция иши боюнча айыпталып, 14 жылга эркинен ажыратылган. Свердлов райондук сотунун өкүмү Бишкек шаардык соту жана жогорку сот өзгөртүүсүз калтырган. Кыргызстандыктарды чет өлкөлөргө жумушка расмий орноштурабыз деп шылтоо менен көп убакыттан бери мамлекеттик маанидеги жасалма документтерди даярдап жүргөндөр кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан кабарлашты. Алардын кеңселеринин бирин тинте келгенде айдоочулук күбөлүктөр Кыргыз Республикасынын паспорттору, жогорку орто билим жөнүндө дипломдор жана мамлекеттик маанидеги башка документтер чыккан. Андан сырткары буларды даярдай турган басмакана жабдуулар менен ага керектелүүчү материалдар табылган. Аталган компаниянын жетекчилери делген жарандар 20 000 сомго мигранттар чет жерде колдоно турган жасалма документтерди даярдап берип тургандыгы аныкталган. Муну менен катар эле жасалма документ менен жүргөн мигранттар чет жакта тартип коргоо органдары тарабынан бир нече ирет кармалганын айтышты. Материалдар кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине катталып, учурда тергөө жана иликтөө иштери уланууда. 9 январда Баткен районунун Көкташ айылында Кыргыз-Тажик чек арасында чыккан чыр чатак боюнча айыпталган 4 тургундун соту кийинкиге калтырылды. Чырда Көкташ айылынын 4 тургуну массалык башаламандыкты уюштуруу беренеси менен кармоого алынган. Январь айынан бери 8 жолу сот болгон. Айыл тургундары ак жеринен соттолгон жарандардын күнөөсү жок экенин айтышып, бийлик актап берсе деп үмүт артышууда. Сапия Сапарбаеванын эки уулу ак жеринен соттолуп жатканын айтат. Анткени 9 январда Баткен районунун Кокташ айылында Кыргыз-Тажик чек арасында чырчатак орун алып, окуяга Сапия Сапарбаеванын да эки уулу айыптуу деп айтылып, массалык башаламандыктарды уюштуруу деген күнөө коюлган. Ал эми балдарынын бирөөсү экинчи топтогу майып. Ушу балдарымды мына январдын 11-де кармап, ушу балдарым үсөн экинчи группадагы майып, майыптыга карабай. Ушун кармап бүгүн дагы сотуга келдик. Сот болот деп атат. Билбейм, сот болобу, болбойбу. Дагы ушинтип эле элди сарсанчылык кылып, биз бийликтен суранабыз. Бардыгыңыздан, губернатордон, президенттен, бардык чоңдордон суранабыз. Ушул балдарды жардам берип, элдин көйгөйүн угуп, ушуларды актап берип.
Массалық башаламандықты ойыштырды деп айтылған жарандар 28 февралда үй қамағына шығарылған. Ошолу бақыттан бері 7-8 жолы сот болған. Бюроқ соттың жиын тұғы шығылек. Жергілікті әл соттың облыс жетекшіден жана президенттен айыпталып жатқан көкташтықтарды ақтап беруіні сұранышуда. Ташықтар үйлерге аты басса, ташты ұрып, шепірларын айнектері сындырып басса, түмелі отыра беріш керек бі, қара отыра айтта ешкім еш жақта. Шон үшін бұлар ем, шо елім жерім деп шыққан, шо бір қорғанда жүрселі шеттен тұтып кеткен бұл балдарды. Шоның бері шо сарсаншылық күнде жүреміз. Бұларды ем, мен бош осын, бұларым бала бағат. Мен екімді 5 ұл бар, бәрі жейім, кием, ішем деген чоңойып баған балдар. Ең немесе атасы шо іштеп тауып баға тұрған шо атасы. Тәжік қоңшылар туғандар ұшыншалық тыныштықты бербей, біздің айла қол салу қаншадан бері отастар, қанша жылдан бері қол салу болып, даже құмырсқа дағы іле өзінің үйін қорейді да, құмырсқаңды іле жұқысаңыз шағады да. Ошол сияқты іле бізді өз-өздің территорияны қарап атқан балдарды, өз-өздің ұшыншалық қараған балдарымызды қандай да бір тура емес мағлұматменен қармап қойдылар да. Мен түшінемін, мына чоңдорғадағы эле туура эмес маалымат жеткен, туура эмес маалымат аркылуу кармап койду. Ошондуктан бул балдарды мындай актап чыгарып койгону суранат элек да. Баткен райондук сотунун судьясы Расул Жолдошалиев камерага айтып берүүдөн баш тартып, кагаз түрүндө гана маалымат берерин билдирди. Соттун берген маалыматына таянсак, 22 июнда боло турган соттук отурум 2 июнга калтырылды. Себеби чек арадагы чырдан тажик жарандары тараптан жабыркагандар жана күбөлөр келбей калгандыгын жүйө келтирүүдө. Айжамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-ші канал, Баткен облысы. Мамлеке жумуш менен камсыздасын да арызданбайбыз, болгону бар жумушумду тартып албасын суранабыз. Мындай кайрылуу менен Жалабат шаарындагы акча алмаштыруучу жайларда иштегендер кайрылышты. Алар акча алмаштыруучу жайларды жабуу мыйзам долбооруна каршы пикирлерин билдиришти. Айтымдарында аталган ишкердикте бир канча кызматтар текшерүүгө алышат. Аны менен катар казынага ар бири айына 5000 сомдон салык төлөп келерин кошумчалашты. Жалабат шаарынын тургуну Алтынбек Исаков 7 жылдан бери акча алмаштыруучу жайда иштеп келет. Ушул жумуш менен үй бүлөсүн багып турмуш тиричилигин өткөрөт. Акча алмаштыруучу жайларда жабуу демилгеси көтөрүлгөндөн бери жумушсуз каламбы деп коркуп жатканын жашырбайт. Действительно ошол баягы бизге коюп аткан жөөлөргө биз мындай тиешебиз болуп, көмүскө акчаларды айландырып, анан бир терроризмдерге каршы бир тиешебиз болуп, действительно мындай мыйзамга каршы бир иштерди кылсакчы, чындыгында. Анан келип жоо койсо, андан биз неме кылбайт эле? Айышты. Мен бул жерде баардык ошо өзүн эле күнүмдүгү эле алып, алды сатты кылып кетип, кетебиз. Башка ишти кылбайбыз, эч кандай бир мыйзамсыз бир мына өзүңүз көрүп турасыз, мына карапайым эле эл жүрөт бул жерде. Кыргызстанда 450-дөй акча алмаштыруучу жайлар бар экени айтылат. Алардын ар биринде 2-ден 5ке чейинки кызматкерлер иштешет. Учурда бул жумуш менен күнүмдүк оокатын таап жүргөндөрдүн баары талкууда турган мыйзам долбооруна каршы пикирде экени айкын. Алардын катарында Жалабат шаарындагы 26 акча алмаштыруучу жайдын ээлери да бар. Мындагылар мамлекетке жумуш таап бер деп арызданбайбыз, болгону ишибизди тартып алышпасын дешет. Эгемендүү болгондон бери жумушсуздук канча да болгон. Эми даяр жумуш орнубуз турса, эми муну дагы жабабыз деп атышат да эми. Анан эми эл өкүлдөр немесине бул эми мисалы үчүн коммерческий банктар көтөрүп чыкса, биз туура түшүнөт элек, булар бизди эмне кылат, эми элдин мүдөөсүн көтөрүп чыгабыз деген кишилер ушинтип чыкса, эми бир аз мындай кандай десем, эми мындай туура эмес да болот экен, капа да болот экенсиң эми ачыгын айткандачы. Жалабат шаарынын айрым тургундары банкта кезек күтүүдөн качып, айрымдары курс бир аз жогору болгондуктан акча алмаштыруучу жайдын иштеп турганы жакшы деген пикирде. Масалан, банкаларда азыр жетүү. Күйөөм көп жылдан бери Россияда иштейт. Банктан алмаштырбайм. Анткени банкта 1.77, а бул жерде 1.85 болууда. Бизге кыйла пайда болуп жатпайбы? Бул убакта экономдолот да. Сразу жөнөтүшөт, кардарларды булар тестейлейт да. Банктан курс айырмачылыгы бар. Айырмачылыгы банк ичинде бар, булар кыса өдөрөк берет да. Эксперттердин баамында акча алмаштыруучу жайлардын ишин такыр эле токтотуп коюу туура эмес деген айтышат. Анын ордуна көзөмөл тартипти колго алууну ишке ашырыш керек деген кошумчалайт. Тескерисинче аталган ишкердиктин иши токтотулса, көмүскө иш алып баргандар көбөйүп, мыйзам бузууларга жол берилет. Жаап салуу же болбосом таптакыр эле эме кылып коюу дагы туура эмес да. Ошон үчүн ортону тандаш керек. Анткени муну менен өзүнүн тирилигин кылып аткандар дагы бар. Ошол частныйлардын баардыгынын үстүндө ири бирөө отурат. Ал жөн эле өзү эле ачып алган жок да.
Ошон үчүн мындай кылыш керек да. Жанагы окшоган спекуляция болбой, анан кийин мындай көзөмөлсүз курсту көтөрүп ийе турган нерселерди жоюш керек. Күмүскөдө булар кайра эле ошол ишти аткарган. Ооба. И курсу ошондо аябай мындай эселеп, 10 эселеп көбөйүп кетиши мүмкүн да, айырмачылык. Өкмөт койгон курс менен и тигилер сатып аткан курс. Эске сала кетсек, өлкөдө коронавирус пандемиясы башталганда сомдун куну түшүп, доллар кескин жогорулаган. Абалды жөнгө салууда улуттук банк акча алмаштыруу жайларын жабууну сунуштап, башка дагы бир катар жүйөлөрдү келтиришкен. Ошентип эл өкүлдөрү мыйзам долбоорун иштеп чыгып, коомдук талкууга коюшкан болчу. Эске сала кетсек, 2014 жылы дагы аталган мыйзам долбоору коомдук талкуудан колдоо тапкан эмес. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал Абад облусу. Күзүндө өлкөдө теңдеши жок 4,5 миң жумушчу иштей турган кыргыз текстиль ири ишканасы ишке берилет. 500 гектарды камтыган курулуш долбоорунун биринчи этабы октябрь айында аяктайт. Мындагы негизги максат калыкты жумуш орундары менен камсыз кылуу. Ишкананын курулушу туурасында кененирээк кийинки материалда. Келечекте Кеңсай массивин өздөштүрүү боюнча Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев жана бир нече мекеме ишканалардын жетекчилери менен биргеликте атайын техникалык кеңешме өттү. Мында текстиль фабрикасын куруу долбоору ишке ашырууда долбоордун негизги приоритеттүү багыттарынын бири жарандарды жумуш орундары менен камсыздоо болуп саналат. Шаардык мэри 2018 жылы атайын токтом чыгарып, урматтуу президентибиздин ушу региондорду өнүктүрүү жылына карата жарлык чыгарган негизинде биз ишкерлерди колдоо максатында ушу шаардык мэрия биринчи этабында 25 гектар жер бергенбиз, экинчи этабында дагы 10 гектар жер бергенбиз, жалпы ушу 35 гектар жерге ушул текстильный фабрика ишин баштаганда мына 2 жылга жетип жетпеген убакыттын ичинде булар ишин кызуу алып барып атат экен. Мына өзүңүздөр да күбө болдуңуздар. Бул Кеңсай массивиндеги эң жаткан талаа 2018 жылы келишимдин негизинде капсула салына баштаган. Учурда бул жерде 6 объект куруу ишине берилип 80% бүткөрүлүп жатат. Алдыда октябрь айындагы өткөрүлө турган шаар күнүнө карата ачылыш орун алмакчы. Аталган долбоордун биринчи этабында 4,5 миң адамга жумуш оруну ылайыкталган. 2021 жылга чейин жыл ичинде башталган курулуш толук кандуу бүткөрүлүп, 11 миң адам жумуш оруну менен камсыз болот. Ал эми фабриканын тигүү цехинин техникалык жабдыктары Япониядан келсе, жип ийүү машинеси Германиядан алынып келет. Бул текстилде негизинен кыз келиндер көп иштейт. Общий бардыгы болуп 11 миң орунга ылайыкташкан. Бул жерде жиптен баштап кездемеге чейин бардык процесстер өтөт. Ошондой эле тигүү фабрикасындагы жумушчуларга кошумча социалдык объектилер жана турак жай куруу иштери пландалууда. Жарандарга экономдуу комплекстик стандарттарга ылайык келген 3815 үй, ар бирине 1500 окуучуга ылайыкталган 7 мектеп, бала бакча, оорукана жана башка керектөөчү шарттары болот. Азыр ушул жерде 3265 жалпы жарандарыбызга жер берилген болсо, алар жарандарыбыз көпчүлүгүндө коммуникациянын жоктугунан, финансылык мүмкүнчүлүктүн жоктугунан, анан бул жерде өнүгүүнүн келечектигинин жоктугунан көп жылдардан бери бул өнүкпөй, курулбай келеаткан болчу. Бүгүн шаар мэри Талай Насылбековдун тапшырмасына ылайык эсептөөлөрдү жүргүзүп чыктык да. Азыр мына Ак Башат компаниясы берип аткан сунуштардын комплексинде 1 метр квадрат курулуш аянтынын баасын 220-240 доллардан деп болжолдуу эсептеп беришип атат. Кеңсай массивинен жер алган жарандарыбызга кайрылатылып, ушул келип биздин турак жай куруу департаментине келсеңиздер, мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эгер биз менен иштешебиз десеңер, мына ушул долбоорду көрүп, эгер жактыра турган болсо, анан эл эң негизгиси макул боло турган болсо, ушул биз ушул ишке киришишибиз керек болуп турат да. Ошол Кудай буюрса, мынал ушул Кеңсай массиви келечекте бир жаңы Ош кылабыз деген ойдобуз. Кеңсай массивинде буга чейин да жарандар үчүн жер участогу берилген. Азыркы убакта тиешелүү компаниялар менен сүйлөшүүлөр жүрүп, заман талабына жооп берген курулуш материалдарына буйрутмалар берилди. Аны менен катар электр энергиясын, газ, канализация тартуу иштери жүргүзүлөт. Жыйынтыгында Кеңсай массиви өзүнчө өнүккөн шаарга айланат. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош.
Жалабат шаарындагы көчөлөрдүн жөө адамдар басуучу бөлүктөрүн жакшыртып, жөө жүргүнчүлөргө шарт түзүү иштери жүрүүдө. Ленин көчөсүнүн борбордук бөлүгүндөгү тротуарга буруш чатка төшөлүүдө. Андан тышкары Токтогул Жамалдин Шерматов көчөлөрүндөгү тротуарларга асфальт басуу иштери башталды. Бул аймактардагы оңдолуп жаткан тротуарлардын туурасы 3,5 метрге жетет. Аталган көчөлөрдөгү иштер аяктаган соң дагы башка көчөлөрдүн тротуарларына көңүл бөлүнөт. Дагы 2 көчөбүз бар. Андан сырткары алар бул документация болуп бүтүп, тендерге жарыялап, мына эртеңки сүйлөшү бул жума ичинде баштайбыз деген. Бул көчө Роза Азимова көчөсү, бул Роза Азимова көчөсү 1 км 100 өтө болгон көчө. Андан сырткары мына Ленин көчө. Билесиздер, мына темир жолдон автовокзалга чейин түнкү жарыктан менен анан тротуарын бүтүрөбүз, Кудай берсе. Ушул жылы планга киргизген жумуштардын баардыгы ушул өз убагында бүтүрүп, ушул элге пайдаланууга беребиз деген ниеттебиз. Шашылыш билдирүү 26 июндан 28 июнга чейин өлкөдө жаан жаап туруксуз аба ырайы күтүлүп, ал сел жүрүү коркунучун алып келиши мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык 26 июн күндүзү жана 27-28 июндарда өлкөнүн дээрлик баардык аймактарында мезгил-мезгили менен жаан жаап, толуу аймактарга кар жаашы ыктымал. Айрым жерлерге мөндүр да жай турганы божомолдонду. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, кээ бир райондордо 17-22 метрге чейин ыктымал. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоуна, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттагы мал кармоону кыйындатат деп айтылат маалыматта. Дээрлик баардык жерлерде абанын температурасы да кескин төмөндөй турганы айтылды. 7-чи каналдын кызматкерлери тарабынан даярдалган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Сиздер кандайдыр бир окуяларга, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Эфирде мен Нурдөлөт Таштанбекулу болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.